бұл суроону ооганстандык абдуллах омар беріп тұр. эле мен университетке тапшырдым жалпы оқу программасына ылайық студент қыздар менен сүйлөшүп ватсапта мессенджерде тааныша баштадым Қыздар менен сөйлескенде туғандай болуп эле сүйлөшүп атканыбыз менен баары бир бул мамилелер мени туура жолдон алғырып атканын туямын мысалы ибадаттарымда намаздарымда ойымды бір жерге топтай албай кыздар эске түшө береді жана басқа ушул сыяктуу дегендей лik like i n i cannot, right cannot concentrateand many more things can you please tell me мага айтасыз ба мен туура эле иш кылып атамбы эгер туура эмес кылып аткан болсом бул абалдан кантип чыгышым керек мен эле мындай кырдаалга туш болуп аткан жерім жоқ көп мусулмандар қыздар менен таанышууга байланышкан ұшындай Ақуалға туш болуша. так ушуга эле үндөш суроону ютубтан асад надим деген берет «Еркек менен аял дос болсы болуы» деп сұраптыр. If... Оғанстандық абдуллах омардын суроосундай болды маға көп берішет. Бізде азырғы заманда жогорку оқу жайларындабы же мектептердеби жалпы оқу процесі деген білім берудің шарты менен мәселен, студент жігіт қыздар дос болуп алышат ушундан улам жигит менен кыз дос болсо болобу деген суроо туулат анткени достук демишетип ал мамиле туура жолдон азгырат экен эркек менен аялдын достугу деп айтуудан мурда адегенде достор деген сөздүн түп мааниси кантип айтылып атканын түшүнүү керек эгер аял менен эркектин тек тааныштыгы болсо ал мамиле курандагы аяттарга каршы келбесе анда кеп жок шарияттын нормалары бузулбаса ушундай шартта гана аял менен эркек үстүртөн таанышса анда бул мүмкүн нерсе бир аз кийинчерээк мұны муну түшүндүрүп берем а эгер эркек менен аял бир тууган агадай карындаштай таанышып жүрөбүз дечү болсоңуз ал бир туугандык мамиле деген эмне экенин түшүнүш керек эгер адамзаттын арасындагы бир туугандык болсо анда маселе жок эгер дин жагынан ага карындаш туугандык болсо бул да маселе эмес эми мындай да биологиялык жагынан байке жана карындаштык туугандыктан да ашып өткөн байке карындаштык туғандық болушу мүмкүн эмес индияда маселен кыздар менин уруктук линиям рахи жамаатына кошулат деп коюп жигиттер менен таанышып сүйлөшө беришет а андай рахи махи деген жоқ бүт адамзат бир туған деп же динибиз бир деп қызды бир туған катары сыйлап мамиле кылса мындай эм маселе жок бирок так ошол адамзат баарыбыз бир тууганбыз же исламдаш бир тууганбыз деген күндө дагы аял заты хиджапчан болуш керек ата энелери бир болған бип бир туған туугандар болсо агасы менен карындашы же эжеси менен иниси ушундай туугандык мамиле мында хиджаб кийбей сүйлөшө беришет а эки ата өткөн туғандығы болсо мында қыз же аял сөзсүз хиджаб кийип мамиле күтүшү керек маселенин баары соңку кезде батыш мамлекеттеринде аял менен эркектин аралашып эле жүрө берүүсү кадыреселик болуп калды алардын таасири менен көптөгөн мусулман өлкөлөрүндө дағы эркек аялдар мамыр жумур болуусу кадыреселикке айланды мектептерде университеттерде жалпы билим берүү стандарты киргизилип жигиттер кыздардан дос күтүп анан мамилеңерде адепти көзгө илбеген мандемдер пайда болот эми өтө бир зарылдык болуп бир кабарды сөзсүз айтуу керек болсо анда мында такыр маселе жок жигит кыздын ортосунда бирок бир эле жыныстагы достор мамилелешкендей мамиле курууга болбойт маселен эки жигит дос болушуп бири бири менен азилдешип аны муну сүйлөшүп кучакташа тийишишип мамиле кылышат эмеспи а бирок жигит менен кыздын ортосунда махрамы жок болсо мындай ачык мамиле болушу туура эмес исламда мындайга тыюу салынат эми аялды хиджабп кийип жүрүү маселесине келгенде ал талаптар кандай сакталышы керектигин мен көп эле айтып жүрөм куран китебинде дагы айтылган мусулман аял заты хиджабты өз талап эрежелерине жараша кийинип жүрүшү керектиги бул тема жөнүндө мен мурунку баяндарымда аялдын кийими денесин толук жабышы керектигин болгону жүзү жана алакандары гана көрүнсө мүмкүн экенин баса белгилеп айтып жүрөм геймді эми бул хиджабды кийим катары сыпаттап айткам а хиджабтын толук кийимдик сыпатынан тышкары аялдын басуусунда сүйлөө манерасында ойлонуу образында анын тиктешинде талаптар бар аялдардын хиджаб маселесин козгоодон мурун аллах куранда жыйырма төртүнчү нур сүрөсүндө отузунчу аятта эркектердин хиджабы жөнүндө айтып атат аллах субхан таала айтып атат момундарга айткын ар кайсыл аялдарды карай берүүдөн көздөрүн сакташсын дейт мындайча айтканда эркек аялды көрүп оюна ар кыл шектүү азгырыктуу ойлор келе баштаса көзүн дароо жерге каратсын дейт бир жолу мындай окуя болду бир жигит чоочун кызды кечке сугун артып карай берди мен ага э тууган андайың болбойт го исламда мынтип кароого тыюу салынган да десем ал жигит пайгамбар саллаллаху алейки васалам биринчи тиктешиң кечирилет а экинчи ирет кароого тыюу салынат деген а мен биринчи тиктөөмдү али бүтө элекмин деп коет пайгамбар саллаллаху алейки васаламдын аялды алгачкы тиктөө кечирилет а экинчи ирет кароо тыюу салынат дегенинин мааниси эмне бұл деген қапыстан аял затына көзүңүз чалдыкса аны сугалактана тиктеп сулуулугуна қызыға кароону улантпагын деп атады бірінші тиктөө кечирилет десе көз ирмебеген бойдан қызды он минут тирмейип тіктеп мен бірінші тиктөөмү бүтүрө элекмин деп ұрдырса бола береді дегендик емес хиджаб киіп жүру аябай маанилүү ошон үчүн жалпы билим берүүчү университетте окууну сунуштабас элем бирок университетте окууга аргасыз болсоңуз андан бөлөк жолуңуз калбаган болсо анда хиджаб кийинип жүрүңүз керек Еркек менен сүйлөшүп жатқанда көзіңізді жерге қаратуыңыз керек болады. Қыз менен көзіңізді көзүңүздү көзіне қадап тіктеп тиктеп болмайды батыс батыш өлкөсүндө адамды адамды тікке қарап карап сүйлөшпөсөң қатары қатары кабыл алынады кээде карасаң батыш мамлекеттерине барган мусулмандар деле хиджаб принцибин карманбай жүрүшкөнүн көрөбүз батыш жактагы исламий уюм мекемелерге барып калганымда мусулман эркектер менен мусулман аялдар кадимкидей эле сүйлөшүп бажакташып атышканын байкайм аялдар хиджаб кийип чачын көргөзбөй салынышат экен бирок анысы кийимге тийиштүү сырткы гана хиджаб да бирок шыңкылдап күлүшүп назданып сүйлөшө беришет экен айрым бир батыш мамлекеттеринде чакан бир кабинетте аял менен эркек чогуу отурушканын көрөм же мусулман қызы мусулман жігітті өзүнчө бір бөлмеге шақырып кеткені кадимки көрініш негізі мұның бары исламда уруксат этилген эмес биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васалам айткан кимдир бирөөңөр чоочун аял менен ээн өзүнчө жалгыз калсаңар үчүнчүңөр шайтан болот деген эркек менен аял өзүнчө бир бөлмөдө ээн жалгыз болбошу керек мен кээ бир мекемелерге барып калам ошол мекеменин башчысынын жеке катчы кызы бар эми ушул кантип болсун эмне ошол катчылык иште аялдан кыздан бөлөк эркек кыла албайбы колунан келбейби мен түшүнбөйм да мусулманмын деген жетекчи катчы кылып сөзсүз аял затын ишке алат өзүңүз мусулман болсоңуз анан кабинетиңизге катчы кызыңыз өзү жалгыз кирип чыгып жүрсө кандай болуп калат мындай болбошу керек да тилекке каршы бул нерсе көнүмүштүккө айланды карасаң өздөрү Исламға чакырышат бирок ислам талаптарын өздөрү сакташпайт Өзіңіз хиджабдын нормасын сактабасаңыз анда жанагы мага жазган ооганстандык омар туған айткандай оқуға көңүлүңүз келбей ойлоруңуз ар алақсып, аалаксып тааныш кызыңыз менен бир тууган байке карындаштай сыяктанган ойлоруңуз кетпей коет анан аның ар махабатка айланат анан шариаттан четтейсиңер исламдан бөлөкчө алып жүрө баштайсыңар өзүңөрдү ошон үчүн эркектер өзүнчө аялдар өзүнчө окуй турган окуу жайларда окуган оң улуу британияда сурамжылоо жүргүзүлүптүр балдар кыздар аралаш окуган мектептерге салыштырмалуу чылкый эркек балдар чылкый кыздар өзүнчө бөлүнүп окутулган мектептердеги жетишкендиктер көбүрөөк экени байкалган индияда деле ушул суңар балдар кыздар өз өзүнчө окуса билим берүү да мыкты болот анткени кошуп аралаш окутулган мектептерде окуу жайларда бала да кыз да бири бирине сезимин билдирүү деген сезимге көп алдырышат экен мугалим сабак өтүп атат а окуучу бала сабакка көңүл буруунун ордуна окуучу кызга тийишип көз кысып өзүнө көңүл бургузууну каалайт бул көнүмүш болуп калды балдар кыздар өз өзүнчө окутулганы негизи мыкты башка мүмкүнчүлүк болбой атса балдар кыздар аралаш чогуу окутулган окуу жайга мектепке окууга туура келип атса анда хиджабтын нормасын сактаңыз университеттерде эле эмес офистик мекемелерде да хиджаб кийинүү туура эми эркек менен аял такыр эле сүйлөшпөй жүрсін деген эч ким жок бирок сүйлөшкөндө шарияттык талаптар эске алынсын куранда 33 үчүнчү асхаб сүрөсүнүн отуз экинчи аятында пайгамбардын аялдарына багытталган сөздөр камтылган эй пайгамбардын аялдары силер катардагылардан жөн эле аялдардан эмессиңер эгер такыбалык кылсаңар кумарлангандай өтө назик сүйлөшпөгүлө анда жүрөгүндө дарты барлар мунафык эркектер силерге кызыгып калуусу мүмкүн делинет эми элестетсеңер пайгамбардын аялдары умхатул моминидер пайгамбар саллаллаху алейхи васалам каза болгондон кийин дагы аларга үйлөнүүгө күйөөгө чыгууга тыюуу салынган куран ошол пайгамбардын аялдарына өзүнчө аят түшүрүп атат кумарлануу менен назик сүйлөшпөгүлө эки жүздүү мунафык эркектердин көңүлү бузулуп ою кирдебесин деп атат элестеткиле үмметтің ішінде мұсылмандар арасында тақуалығы ең биік сахабалар болышған пайгамбар саллаллаху алейкхи вассаллам айтқан эң мықты қом сахабалар деп айтқан жер жүзінде азыр адамдық сапаты жағынан сахабаларға жакындашчу теңдешчү эч ким жок ошондой эле умхатул муминин пайғамбардын аялдарына тең келчү аялдар жок ошондой болсо дагы аллах куранда ошол пайгамбардын аялдарына кайрылып кумарлуу тондо назик сүйлөбөгүлө деп атат эмне үчүн деген суроо пайда болот жүрөгүндө эки жүздүү арамдыгы барлар болушу мүмкүн дейт а эмне сахабалардын жүрөгү эки жүздүү арамдыкка бурулуп кетеби антип элестетүү мүмкүн эмес бирок ар нерсенин алдын алып коопсуздук үчүн аллах ушул аят түшүргөн бүгүнкү күндө биз мусулман эле офистерде уюмдарда компанияларда эркектер менен шапылдай сүйлөшүп азилдешип аңгемелешип аткан аялдарды көрөбүз азгырып ата деп эле коелу аялдар кыздар наздана сүйлөшөт а хиджап кийгени кайсы анда назданып эркекти өзүнө тарткан болбойт өкүнүчтүүсү батыштын ошол маданияты мусулман өлкөлөрүндө оо жалып эле баратат учурда мусулман өлкөлөрүндө да мусулман эркектер мусулман аялдар менен кадимкидей ачык аралашып азилдешип шыңкылдашып эле жүрүшөт эми ооба зарылдык талап этсе сүйлөшүү керек аял менен эркек бирок сүйлөшүп атканда көзгө көздү кадабай жерди тиктеп сүйлөшкүлө бүгүнкү күндө бөтөн аял менен сүйлөшкөндө көзүн жерди тиктетип сүйлөшкөн эркектер канча өтө эле аз а батышта болсо аялды клоун көргөн немедей эле карай беришет бирок ишенип койгула ыйманы күчтүү мусулман эркек талаптарды сактайт шарият сакталганда жанагыдай маселелер чыкмак эмес намаз окуп атканда оюм талаалап кетет оюм чачырайт демек эмессиңер бүгүнкү күндө карасаң аялдардын кийген кийими дагы шарияттын талабынан алыс мусулман эмес аял кыздар ачык чачык аз кырмалуу кийинишет мусулманбы жокпу бирок аялдардын көбү азыр абыраатын ачык кылып эле кийинип жүрүшөт ошон үчүн шарияттын талаптарын хиджабтын талаптарын кармоо керек ошол эле мусулман эркектер да эркекти хиджаб талабын тактап чоочун аялзаттын астында көзүн ылдый каратышы керек сулуулугуна кызыгып тиктөөнү уланта бербей сүйлөшүү керек болсо ошондой зарлық болуп калса азилдешип калжыңдашпай тийишкен сөз ыргытпай олуттуу түрдө салмактуу боло билүү кажет сурооңорго жооп бердим деп ойлойм урматтуу менин ютуб каналымдын катталуучулары сиздер көрүп жаткан ар бир диний видео биздин каналга акчалай колдоо кылып жаткандардын мээнети менен чыгып жатат видеону көрүп бүткөн сайын аларга эки дүйнөнүн жакшылыгын каалап чын дилден дуба кылууңуздарды суранам жакшы сооптуу иштерди жасоодо мээнеттеш сооптош бололу баарыбызды жараткан аллах колдосун сиздерди терең урматтоо менен эрнис кыяз